Эмне маанай жок, капалуу көрүнөсүң? Досум, жашоодон жададым. Эмне болду анчалык? Үйгө барсаң, кайчтан каякта жүрөсүң, эмне кылып жүрөсүң, каякта бир болбогон эле нерселерге кийлигишип жатат да, досум. Эми, досум, Айштам деле сага жакшы болсун деп айтат да. Досум, менин жашоом эмне кыласың, өзүмдүн проблемам дечи. Андан көрө Айштан мени тааныштырбайсызбы, досум? Бүгүнбү, дос? Ооба. Башка күнү тааныштырбаймынбы, кандай дейсиң? Жок, эми бүгүн сүйлөшүп калдык го, бүгүн тааныштыр да. Бүгүн тааныштырайынбы? Ооба да. Жүр, досум, жүр. Тур, досум. Эмнеге келдик, досум, бул жерге? Ата, мен сизди досум менен тааныштырайын дедим. Аты Сыймык, өтө жакшы бала, менин жакын досум. Жашап, иштеп алыс жакта келген элем. Бала чакта убакыттар өттү го, ата. Тирүүлүк деп жанды багып, дүйнөгө азгырылып бара албадым, болбочу капа. Кечээ эле бала элем, атаке деп мен ээрчиген. Мына бүгүн болдум мен ата. Кадырыңыз эми билдим, түйшүгүңүз эми сездим. Мына бүгүн болуп мен ата. Сагынып, сагынып, сагынып атакемди мен сагынып, зарыгып жүрөмүн алыстап сизден. Атакем, атакем, берекем, сагындым го сизди.